Эми балыктын бардык түрлөрүн көп өлчөмдө тор менен кармоого, ташып сатканга, сатып алууга жана ташып чыгарууга 3 жылга убактылуу тыюу салынды. Ал эми ышкыоздук жана спорттук балык улоону уюштурууга, балык запастарын жасалма өндүрүп чыгаруу боюнча бекитилген ар жылдагы пландык иштерди жүргүзүүгө, элим изилдөө иш-чаралары жана балык запастарынын абалдарына ихтиологиялык мониторинг жүргүзүүгө уруксат берилет. Мындан тышкары элим изилдөө иштерине, бас производство иштерине жана спорттук Любительский деп коет, Любительский улубалуубузда, удочка менен. Ушул үч нерсеге уруксат бар. Бул нерсеге мораторий кирген жок. Ушуну баса айтып эскертип кетким келет да. Быйыл балыктын корун көбөйтүү үчүн жакшы шарттар түзүлүп, тоң мамлекеттик балык чарбасына 360 000 балыктын малектору кое берилди. Ошондой эле 200 000 сига, карп сазан, лудоого балыгынын чабактары салынды. Андан тышкары балык чарба департаменти бакта частный инкубационный цехтер бар майда. Түптө Сколпиус балык чарбасы бул чарбанын жетекчиси Жапаев Асан байке. Бул байкебиз Сколь сига балыгынын ушу 1 000 000 дана малегин ушу көлгө кое берди, көлдөн кармап кайра бас производство кылып ушу бул инкубационный цех ФАО тарабынан салынып берилген. Урдалган балыктарга карата тыюу салуу үчүн Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынын атайын экологиялык милициясы түзүлүп, алар 2 жылдан бери иш алып барып жатышат. Алардын аркасы менен 128 экологиялык кылмыштардын бет ачылып, 40 фактысы балык урдагандар. Жакында эле бир жаран мыйзамсыз 12 чакырым Кытай синтетика торун алып келаткан жеринен кармалды. Биздин кызмат тарабынан ошо Кыргызстанга мыйзамсыз кирип келаткан Кытай синтетика торун кармагабыз 12 километр узундук түзгөнчү. Аны ошо бияка бир атайын жаран алып келаткан балыкчыдан кармап өткөзгөнбүз. Андан тышкары ошо биз жыйнаган ушундай мыйзамсыз кармалган торлордун баарын кайра ушу таштандыларды иштетүүчү завод менен келишимибиз бар, ошого өткөзөбүз. Аны экологияны бузбастан алар кайра ошо таштанды иштеткен завод өзлөрү эритип туруп башка бир атайын изделиялар чыгарып коет да. Чындыгында эле тор салып балык кармагандар азайды. Аны менен Ысык-Көлдөгү балыктардын корун көбөйгөндүгүн адистер айтышууда. Муну жергиликтүү тургундар да баамдап, балык сатып урдагандар жок болгондугун айтышат. По поводу браконьерства на пристани. Оно практически уже все. Пристань айылындагы балыкка тор салгандар чындыгында такыр жок азыр. Бул эми президенттин колдоосу менен балыктарды кармоого тыюу салгандыгына жана экологиялык милициялардын аркасы менен деп ойлойм. Азыр бардык балыкчылар кайыктарынын баарын сатышты. Лодки, поэтому сейчас браконьерства никакого нет. Ысык-Көлдө жалпы балыктын 28 түрү аныкталган. Алар Ысык-Көл чабактары, чабачок, карпсазан, асман, маринка, майда чабактар жана башкалар. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык-Көл облусу.